Даават кылганда пайгамбарлар эч кимиси акы алган эмес. Дааваттын услубу ушул, тарикасы ушул, жолу ал. Алла үчүн чакырасың, андан ажыр күтпөйсүң. Анын сообуну Аллах Субханала Таала өзү эсе эсе кылып өзү берет. Аны бендеден күткөнгө болбойт. Мына ушул жерден уламалар, өткөн сабакта эми айттык, баягы ужурат алса болобу, ибадатка акы алса болобу деген маселени ушул аяттардын негизинде муфассириндер, фукахалар жазышат. Албетте, эң зарыл болгон маселелер, намазга окшогон, азанга окшогон, таалимин окшогон маселелерде уламалар, мутахириндер уруксат берген. Ал дагы хепсул убакыт дейт, ошол убактыны билген үчүн. Ошол адам убактыны бөлбөсө, имамчылык кылбаса, эч ким намаз окуй албай калат. Анда малы бар, анда жумушу бар, ар ким жүрө берсе, имам жок мечитте. Имам ошол мечитке келип намаз окуш үчүн аны башка иштен бошотуш керек. Ошон үчүн хепсул убакыт, убактыны берген үчүн ага акы берилсе, бул жайыз. Бул ибадатка эмес, убактыны бөлгөн үчүн гана. Түшүндүңөрбү? Убактыны бөлгөн үчүн гана. Албетте, багымдат намазына 100 сом бересиңер, пешинге 200 сом бересиңер, куфтанга 300 сом бересиңер, могуга 500 сом бересиңер десе, анда болбойт. Анда ибадаттын өзүнө акча алган болот. Бул нажайыз болбойт. Бул жалпы убактын берет, анын да үй бүлөсү бар, анын да бала чакасы бар, ал да ичет, жейт, ал да инсан, сага окшогон эле. Ошон үчүн ал убактын бөлсүн, ошол жерде барып имамчылык кылсын, муаззин болсун же сабак берсин деп бере турган болсо, бул убактыны бөлгөн үчүн бул жайыз. Бул баягы эреже бар: нафакатул хабис махбус алал хабис, нафакатул махбус алал хабис. Кимди кармап турсаң бир иш үчүн, ошонун акысын сен төлөйсүң. Бирөө жумушка алдыңбы, жумуш алгандан кийин акысын сен бересиң. Сен аялыңды алып келдиңби, аял алып келгенден кийин үйгө, эми аялыңдын нафакасын бересиң. Нафакатул махбус алал хабис. Ошол сыяктуу нерсе, бул дагы эл үчүн байланды. Байлангандан кийин эми буга дагы акча берилет. Бул убактыны берген үчүн гана, ал ибадатка эмес. Ибадатка акча алынбайт, балдар. Ибадат бир гана Алла үчүн. Ин ажрия илля алаллах. Менин ажырым, менин сообумду, акымды Аллах Субханала Таала, Раббул Аламин өзү берет деди.